Мариповдун атасы Асамидин Марипов Ош облусунун Ноокат аймактык ооруканасынын башкы директору. Ал 2005-2007 жылдары бийликчил партиянын атынан 2 жолу жогорку кеңештин депутаты болгон. Жубайы Назгүл Марипова жогорку кеңештин тышкы байланыштар жана протокол бөлүмүндө иштегени айтылууда. Бир тууган иниси 32 жаштагы Бакытбек Марипов Ноокат районунун акими. Мыйзамдын 22 беренесинде мамлекеттик кызматкерге аны менен жакын туугандык мамилелерде турган адамдардын түздөн-түз кол алдында же көзөмөлүндө болгон кызматтарда туруусуна тыюу салынары көрсөтүлгөн. Ал эми райондун акимдери премьер-министрге баш ийет. Улукбек Марипов премьер-министрликке дайындалса, Бакытбек Мариповдун бул кызматта калуусу кызыкчылыктар кагылышын жаратат. Бир тууган эжеси Жамиля Марипова Бишкектеги перинаталдык борбордун башкы дарыгери. Өкүл атасы Аскар Шадиев. Убагында атасы Асамидин Марипов менен партиялашы болгон. Дал ушул жерде Мариповдун Шадиев менен байланышы күчөйт. Аскар Шадиев 2018 жылы кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүү беренелери менен күнөөлүү деп табылып, мүлкүн конфискациялоо менен 10 жылга эркинен ажыратылган. Бирок Шадиев Тажикстандын чек арасынан өтүп, АКШга чыгып кетүүгө үлгүргөн. Ал эми конфискациялана турган мүлктүн баасы 1,8 миллиард сомду түзгөн. Жаңы өкмөт башчы Улукбек Марипов өз сөзүндө Аскар Шадиевдин өкүл уулу экендигин тастыктаган. Андай нерсе болгон, мен аны кесел айтам, болгон. Бирок мен эч кандай финансылык, башка маселелерде мен өзүм ишимди так аткаргам да. Анын кеңешчиси да болгонсуз да? Мен Баткен областык администрацияда жардамчы, губернатордун жардамчысы болуп иштегем. Азыр мындай байланышыңыз барбы акыркы учурда? Жок, кылгансыз ошондо? Өкүлөттө кылгансыз. Жок, азыр менин байланышым жок. Улукбек Мариповдун мамлекеттик кызматтагы карьерасы 2001 жылы Каржы министрлигинде башталган. Кийинчерээк 2002 жылы аталган министрликтин башчысынын орун басары болуп Аскар Шадиев дайындалган. Ошол эле жылы Мариповдун кызматтык тепкичи жогорулап, бир айдан кийин Шадиев Мариповду өзүнө жардамчы кылып алган. 2003 жылы Аскар Шадиев Баткен облусунун губернатору болгондо Мариповду жанына алып жүргөн. 2005 жылы Шадиев депутаттык мандатка ээ болуп, Улукбек Марипов депутаттын консультанты болуп иштеген. Улукбек Марипов үчүн эсептөө палатасында иштеген жылдар байлык топтоо жылы болгондой. Анткени 2015 жылдагы салык декларациясында 840 000 сом кирешеси жана Toyota Highlander унаасы көрсөтүлгөн. Ал эми Марипов 2016 жылы эсептөө палатасында иштеп баштагандан кийин 1,2 миллион сом киреши алганын көрсөтүп, унаасынан сырткары 3,5 гектар жерге ээлик кыларын белгилеген. 2017 жылы Мариповдун мүлкүнө дээрлик 1,2 миллион сомдук бодомал жана кой эчке кошулган. 2018 жылы болсо Мариповдун жылдык кирешеси 1,8 миллион сомду түзүп, 122 гектар айыл чарба багытындагы жана башка жер тилкелерге ээлик кылганы көрсөтүлгөн. Өмүр бою мамлекеттик кызматты аркалаган Мариповдордун миллиондогон киреши гектарлаган жер аянттарга ээ болушат. Топтогон байлыктарынын артында чортаман карапайымдардын эмгеги жатат дешет. Жабырлануучулардын атынан кайрылган Маматали Сыдыков Ноокат районунда жер тилкесин алдырган. Иштеп ондогон жарандар эмгек акысын ала албай жүргөндүгүн айтууда. Учурда коркутуу үркүтүүлөр болуп, бардыгы ачык айтып чыга албай жатышыптыр. Булардын кылмыштарын дейлиби же болбосо шектүүлүгүн айтып албайбыз. Себеби бүт райондогу жерлерди мыйзамсыз ээлеп алган. Ээлеп алыптыр. Эми иштеткен жерлерин азыр булар жашырат. Ар кандай кылып жашырат. Бирок чындап укук коргоо органдары киришип тактаса, уже тактап да аткандыр, таяр. Анан эми ушундай биз эми мындай ачык коомду түзөйлү деп атабыз, элибизди өнүктүрөлү деп атабыз, мамлекет өнүксүн, уурулар жок болсун деп аткан учурда булардын кайра эле барып чоң бийликке барып калышы бул эл үчүн өтө кооптуу да. Акысын өндүрө албаган 5 үй бүлө өкүлдөрү тиешелүү органдарга арыз жолдогон. Бирок орто жолдо арыз дарегине жетпей калат. Алар Мариповдордун Ноокат районундагы кланы жана алар түзгөн райондогу коррупциялык схемаларды тизмектеп беришкен. Айрым адамдардын участокторун жемеге салып, күчкө салып, мыйзамсыз тартып алган. Кара койду анан сырткары мына биздин Ош Ноокат жолунда адырлар бар. Үлүш жерге келгенче, ошол жерде мыйзамсыз көптөгөн миңдеген гектар жерлерди ээлеп алган. Ал жерге өзүнүн баягы кол алдында иштеген, ооруканада иштеген бейбечелерди кул катары иштетет. Бул сыяктуу эмгек акысын бербеген жагдай Мариповдорго таандык, анткени буга чейин 2 өспүрүмдү үйүндө кул катары пайдаланып, акысын бербей койгонун балдардын чоң энеси айтып чыккан. Кийин ал жагдайды Мариповдор ооз басырык аракети менен милицияга жеткирбей жабышкан. Бүгүн Борбор калаада өткөн Мариповдорго каршы митингде акысын ала албай жүргөн жарандар да бар. Ал эми жабырлануучулардын айтканына, эмгек акысын, жер тилкесин ала албай жүргөн жарандар боюнча Улукбек Мариповдун иниси Бакытбек Марипов үн катып,
айтылган дооматтарды четке кагып келет. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7 канал, Ош.